Assalamu alaikum, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жана ошондой эле алыскы жактан көрүп жаткан мекендештер, биз силерге унаа базарынын ичиндеги аралаш унааларды көрсөтүүнү улантабыз. Бул жерде биздин биринчи унаабыз Honda Servo жашыл түстөгү, жылы 98 жылы чыгарылган, эки объемдогу, расход 7.9 деп жазылып турат. Баары бар, все опции. Баасы 5000 доллар экен. Телефон номери 0552-22-01-50. Мына көрүңүздөрбү? Зимний жакшы, зимний дөңгөлөктөрдүн бирөөсүндө турат. Арты жактарына көрүнүштөрүн көрүп алыңыздар. Кошумча запасной рандой өзүнүн дискасы жана покрышкасы менен кошо бул жерде летний все сезонго окшойт, көрүңүздөр. Ал эми бул жерде Mazda 6 2004 жылы чыгарылган, эки объемдогу, баасы 4500 доллар экен. Биз бул жактагы унааны силерге көрсөтмөкчүбүз. Бул эмне деген унаа экен? Бул Jolly Эмигрант деген унаа окшойт. Jolly Эмигрант сиздерге артынан дагы кайсы бул Россиядан жаңы келген окшойт. Ошондуктан бул унааны балким сиздер дагы жаңы көрүп жаткан болушуңуздар мүмкүн. Мен биринчи жолу көргөндүктөн атын толук биле албадым. Сизге? Жок, китайский марка да. Ошол таң калыштуу машина экен да. Пробеги 219 000 километр жүргөн, 2013 жылы чыгарылды, көрүңүздөр жакшылап. 1.6 объемдогу, коробкасы механик экен. Баасы эмнегедир арзан, 3300 доллар. Мына ушундай, биз дальше силерге көрсөтүүнү улантабыз. Бул жерде 35-чи кузовундагы Toyota Camry'ни көрсөтөбүз. 2004 жылы чыгарылган, 2.4 объемдогу, баасы 8000 доллар экен, көрүп алыңыздар. Көрүңүздөр, бул дискалардагы абалы жакшы, резинасындагы абалы жакшы. Артында парктроник бар экен. Артка алды кайдаганда байкап туруучу парктроник. Телефон номерин жазып алыңыздар. Эми бунун жанында Mitsubishi Outlander жашыл түстөгү унааны силерге көрсөтмөкчүбүз. Биринчиден ички салонду силерге көрсөтүп кетели. Мына көрүңүздөр, жакшы экен. Жолтомномуздардан деле айырмасы жок. Бийиктиги бийик деген жакшы унаалар десек болот. Бул коробкасы автомат, магнитофон бар, торпеделер жакшы, сидендер дагы жакшы. Ортолору дагы, чекелери дагы трапичный сидендер экен. Үстүндө люк бар, көрүп турасыздар. Кайсы бир жагымдуу жыттардан коюп коюптур, мына көрүп турасыздар. Ушундай жакшы бир сонун жагымдуу бир жыт жыттанып жатат. Бул жактан силерге көрсөтүп коелу. 2.4 объем, коробкасы автомат. Жана силерге айтып кеткендей эле 2002 жылы чыгарылган, абалы жакшы. Кыргызстанда биринчи хозяин экен бул унааны. Менимче биринчи хозяинда унаа жакшы колдонгон болуш керек. Телефон номерин жазып алыңыздар. Ал эми бул жерде болсо Мерседес 2000 жылы чыгарылган, 4.3 объемдогу силерге Мерседести көрсөтөбүз. Расход 14-17 деп жазыптыр. Баасы 7800 доллар. 4.3 объемдогу Мерседеске кызыккандар болсо көрүңүздөр. Дискалардагы өзүнүн родной дискалары болуш керек. Артындан дагы көрүнүштөрүн силерге көрсөттүк бул унааны. 4.3 объемдогу Мерседестерге кызыккандар болсо көрүңүздөр. Силерге эгерде
Мынанын ээси ушул жерде болгондо силерге ички салондогу көрсөтмө бермекчибиз. Азыр мүмкүнчүлүк болбой калды. Көрүп коюңуздар ички салону. Бул дисканын жана шинанын размери 225-45 18-чи размердеги дискадан турат. Көрүп турасыздар. Анда эми биз мунун жанында Toyota Winnow'nu көрсөтөбүз. Pravio'ru 280 000 км жүргөн, 2001 жылы чыгарылган 3 объемдогу Toyota Winnow. Газ менен дагы жүрөт экен, коробкасы автомат. Расход 14 деп жазып коюптур. Бул унаа башка унааларга дагы алмаштырышы мүмкүн, варианттар бар экен. Унааңыздарды сунуштап көрүңүздөр, балким алмашып коюшуңуздар мүмкүн. Дискасын дагы көрүп коюңуздар. Абалы жакшы. Артынан дагы көрүнүштөрү жакшы унаа экен. Баасы 4300 доллар экен, көрүңүздөр. 4300 доллар Toyota Winnow. Ал эми бул эле Winnow'дон мындан кийинки чыгарылган кызымдагы Winnow'ну силерге көрсөтүүнү улантабыз. Бул Winnow'нун пробеги 173299 км жүргөн, 2001 жылы чыгарылган 3 объемдогу, состояниясы абалы жакшы, коробкасы автомат, баасы 6000 доллар. Көрүңүздөр, Winnow'го кызыккандар болсо чалып көрүңүздөр, баасы 6000 доллар экен. Ал эми биз бул жерде турган Honda Odyssey'ди көрсөтөбүз. Honda Odyssey 175 000 пробег жүргөн, 2003 жылы чыгарылган 2-3 объемдогу Honda Odyssey, коробкасы автомат, баасы 4400 доллар экен. Көрүңүздөр, биз арты жактарын силерге азыр көрсөтүп атабыз. Көрүп турасыздар, абалы жакшы экен. Ал эми биз мунун жанында Honda Civic'ти көрсөтөбүз. 2002 жылы чыгарылган 1.5 объемдогу, коробкасы автомат, баасы 3700 доллар. Телефон номерине жазып алыңыздар: 0554-03-24-68. Ал эми биз силерге жолдун бул катарында турган унааларды көрсөтөбүз. Бул Toyota Yaris'ти көрсөткүт эле силерге. Россиядан жаңы эле келген өшөт. 2007 жылы чыгарылган 1.3 объемдогу 140 000 пробеги менен бул жерде Toyota Yaris турат. 5-6 расход кылат деп жазып коюптур. Баасы келишимдүү. Телефон номерин жазып алыңыздар. Ал эми бул жерде болсо Nissan Skyline деген ак түстөгү унааны силерге көрсөтүп атабыз. 2002 жылы чыгарылган 2.5 объем, коробкасы автомат, баасы 3000 доллар экен. Арзан унаа издегендер болсо ушул унааны көрсөңүздөр болот, баасы 3000 доллар экен. Ал эми бул жерде болсо Honda Servo Прибалтикадан келген экен, срочно сатылып жатыптыр. 2007 жылы чыгарылган объем 2.4, коробкасы автомат. Бул унаа Кыргызстанда жүргөн эмес, айдалган эмес, баасы 9800 доллар экен. Көрүп турасыздар, эми бул жерде 2002 жылы чыгарылган Toyota Camry'ни силерге көрсөтөбүз. Объем 3 экен, баасы 7000 доллар, жашыл түстөгү,
Toyota Camry. Протекторлерін қарасаңыздар, Dunlop деген фирмасындағы протекторлер екен. Өзіңіз көріп тұрғандай, бұл дөңгелектің размері 215x60x16 екен, көріп тұрасыздар. Бұның жанында Audi қасы ұнайған, Audi HS екен, көріңіздер. 2003 жылы шығарылған 2.4 объемдағы басы 5300 доллар екен. Көріңіздер, Audi HS қызық қымбар болса көріңіздер, 2.4 объемдағы абалы жақшы бір ұнау тұрады. Біз дальше сіздерге көрсетуім ұлантамыз, бұл жерде Subaru Legacy Levy екен, 2001 жылы шығарылған 2 объемдағы басы 3600 доллар. Көк түстегі Subaru Legacy. Жазғы дөңгелектерінде подаркаға береткен, қосымша қылып сіздерге мағлұматты айтып қояйын. Бұл егерде бұл ұнаны сіздер алам десеңіздер, жазғы 4 баллонын қосып береткен, көріңіздер. Әлемі біз сіздерге бұл жердегі ақырқы, бұл видеодағы ақырқы ұнаны сіздерге көрсетіп кетелі Subaru Outback. 2004 жылы шығарылған 2.5 объемдағы басы 6400 доллар. Subaru Outback іздегендер болса көріңіздер. Телефон номері 0706-10-01-83. Мына шындай видео жаққан болса лайк басқаны ұмытпаңыздар. Біз сіздерге дағы ұлантамыз. Көрішкенше, сақ саламатта тұрыңыздар.